Сооронбай менен парламенттеги чимкириктер бир театр кылып атат. Атамбаевди соттойбуз депчи. Мен алардын сотуна бара турган адам эмесмин. Мен Кудайдын сотуна даярмын, элдин сотуна даярмын, тарыхтын сотуна даярмын. А могу уурлардын, могу чимкириктердин, бети жоктордун сотуна бара турган Атамбаев эмес. И мен толук бойдон ишенемин, көп өтпөй ошо өздөрү барат сотко.